Илгери бир падышанын убазири болгон экен. Ал убазир ар дайым «Баардык иште жакшылык бар» деген сөздү көп кайталоочу экен. Күндөрдүн биринде падыша бармагын кесип алат. Ошондо убазир ага «Баардык иште жакшылык бар» деп айтат. Падыша ачууланып, «Бармагымдын кесилип, үзүлүп түшкөнүндө кандай жакшылык бар?» деп, убазирди зынданга таштоону буйрат. Ошого карабай убазир кайра кайталап «Баардык иште жакшылык бар» дейт. Падыша ар жума сайын эс алуу үчүн саякатка чыгууну адат кылган эле. Ошол саякаттарынын биринде бир жерге барат. Ал жерде таштарга сыйынган бутпарастар жашайт эле. Алар падышаны кармап алып, аны таш кудайчаларына курмандык кылууну чечишет. Падышаны союуга камынып турганында анын бармагынын кесилгенин көрүшүп калып, бир мүчөсү кемтик болгон курмандыкты кудайчаларына арноону ылайык көрбөй, падышаны кое жиберишет. Падыша ал жактан кайтаар замат зынданга ташталган убазирине келип, аны бошотот да, ага болгон окуяны айтып берет жана андан сурайт: «Кесилген бармагым себептүү өлүмдөн кутулганым мен үчүн жакшылык болсо, а сенин зынданга түшкөнүңдө сен үчүн кандай жакшылык бар?» — дейт. Убазир: «Жакшылык — сени менен бирге барбаганым, — деди. — Андай болбогондо бүгүн бутка арналган курмандык сенин ордуңа мен болуп калмакмын», — дейт. Баардык иште жакшылык бар. Мунун баары биздин жашообуз. Тиги окуя ар бирибиздин окуябыз. Баардыгыбыздын жашообуз падышанын жашоосуна окшош. Анын убазирине окшогон адамдарды көрсөк, ачууланабыз. Бирок эгерде биз кайыпты көрө алганыбызда, тагдырыбызга жаман күмөн кылгандыгы үчүн миң мертебе сажда кылар элек. Себеби аныгында баардык иште жакшылык бар. Аллахтан келүүчү нерсенин баардыгында жакшылык бар. Бизге жеткен баардык жакшылык жана жамандык, баарында жакшылык бар. Мындан артык биз умтулган кандай неаматтар болушу мүмкүн? Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Момундун иши таң калаарлык, анткени анын ар бир иши ал үчүн жакшылык. Бул жакшылык бир гана момундарга берилет. Эгер ага бир кубаныч жетсе, шүгүр кылат, бул ал үчүн жакшылык. Эгер ага кыйынчылык жетсе, сабыр кылат, бул да ал үчүн жакшылык», — деп айткан.